Бул 75 миллион жыл турган таштан табылган гургозавр. The backbone would have been here. Бул тираннозаврдын бир түрү, Т-рекстин жакын тууганы. Бирок бул табылга башка бир нерсенин калдыктарын жашырууда. What was uncovered when the fossil was being Бул жаңы табылган тираннозаврдын сөөгү музейде тазаланып жатканда, анын айрым кабыргаларынын ортосунда абдан кичинекей динозаврдын бут сөөктөрү бар экени аныкталган. Эксперттер ал сөөктөрдү дароо байкаган эмес, бирок ал жандык ошол гургозаврдын акыркы тамагы болгон. Фосилдин бул диаграммасы аркылуу сөөк чындыгында эки кичинекей динозаврдын калдыктары болуп чыкты. Ал эми палеонтологдорго аларды аныктоо үчүн ошол жандыктардын калдыктары жетиштүү болду. Ошол табылган буттар ситипиоз деп аталган канаттууга окшош кичинекей динозаврга таандык. Бул тираннозавр жаш динозаврды кантип экиге бөлүп бир жутканы тууралуу жакшы түшүнүк берет. Жаныбардын калдыктары тираннозаврдын ашказанында жакшы сакталып калган. Демек бул фасил жашы жете элек тираннозаврдын диетасы же тамактануусундагы жүрүм-туруму тууралуу биринчи бекем далил болуп калды. Эксперттердин айтымында бул тираннозаврлар жашоосунда канчалык өзгөргөнүн да баяндайт. Жаш жаныбарлар шамдага ичке тиштери курч жырткычтар болгон болсо, гургозавр жана тирекс сыяктуу улгайган тираннозаврлар жайрак, бирок бир топ күчтүүрөк болушкан. Алар ушунчалык чоң жана күчтүү болгондуктан жей турган жаныбарлардын сөөктөрүн оңой эле талкалап салышчу. Тираннозаврлардын тиштеринин изи калган жаныбарлардын фасилдери бар. Ал эми жаш тираннозаврлар жаныбарларды кууп жетип жетчү. Мен үчүн бул абдан кызыктуу, анткени бул тираннозаврлардын табияты канчалык татаал жана ар тараптуу болгонун көрсөтөт. Алар жырткыч болгон, алар чыныгы жаныбарлар болгон жана чоңойгон сайын өз көрүп адаптация болушкан. Бул тираннозавр чоңойбой калган. Бирок анын калдыктары 75 миллион жыл мурун орун алган аңчылыктын бирден бир мисалы болуп калды.